Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Мына биз бүгүн дагы бир жаңы тасманын ачылышында отурабыз. Бул жаңы тасма MB Pro Production студиясынын атынан жана ошондой эле Бакыт Осмонкан жана Жеңиш Майрамбек уулу, биздин сүйүктүү актерлорубуздан «Напарниктер 2» тасмасы болмокчу. Кана эмесе, коноктор менен таанышабыз, кеттик. Кандай ден соолуктар, жакшыбы? Да. А биякта эмне болуп атат? Закрытый показ был. Закрытый показ. Закрытый показ чего? «Напарниктер». «Напарниктер 2» тасмасынын Закрытый. Жабык. Көрсөтүү. Ачылышы. Ооба. Ачылышы. Маанай кандай? Жакшы, рахмат. Биз көрдүк. Жакшы, менде дагы. «Напарниктер 2» тасмасы кандай деп ойлойсуз? Жакшы го деп ойлойм. Жакшы. Биринчисин көрдүңүз беле? Ооба. Биринчиси жакшы. Сагындыңызбы? Тиги Жеңиш байке айтат эмеспи, «Сагындыңбы, чырагым?» деп. Ошол сизге айтылган го дейм. Билбейм. Болушу мүмкүн. Анда сизге ийгилик, чоң рахмат. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Биз сизди аэрооператор катары тааныйбыз жана ошондой эле кинооператор катары. Асмандан көргөн кандай элдерди, съемканы? Сиз көбүнчө асмандан көрөт эмессизби эң биринчи болуп? Асмандан көргөн аябай башкача негизи. Анткени дегенде Бишкектин кооздугун, ошо тарткан локациянын кооздугун асмандан көргөн мындай адамдын мындай көзү менен көргөндөн башкачараак да. Куштун көзү менен көргөндөй, э? Эң куштун көзү менен. Өзүңүздү куш элестетесизби ошо тартып аткан учурда? Куштан дагы мындай жакшыраак. Куштан да, бүркүттөй, э? Бүркүт. Чоң рахмат сизге, ийгилик. Ассаламу алейкум, кандайсыз, Назар байке? Жакшысызбы, ден соолук жакшыбы? Сиз бул «Напарниктер 2» криминалдуу комедиялуу тасманын операторусуз. Кино кандай чыгат? Кино жакшы болот, элдин баарын буюрса таң калтырабыз. Жаман эч бир жери жок. Жаман жери жок. А биринчи бөлүгүнүн дагы оператору сиз болгонсуз? Жок, биринчи бөлүгүнүн оператору башка жигит болгон, Талант Токазиев деген. Мен экинчиси. Андан операторский стиль өзгөрдүбү же өзгөргөн жокпу? Өзгөрдү десек болот. Өзгөрдү, э? Ар бир оператордун өзүнүн стили бар. Карашы бар, ооба. Буюрса, анда «Напарниктер 2» тасмасынан биз жаңы кадрларды көрөбүз. Конечно. Кыргыз кинематографынын, буюрса, жаңы этабы. Буюрса. Көрө элекмин да, мен албай эле коелу. Жок, биринчисин көргөнсүз да. Биринчисин да көргөм. Анда актер катары эле алып коеюн. Мисалы, баштайлы. «Напарниктер» киносу кандай болот деп ойлойсуз? Биринчисин мындай чала була көрүп калгам да. Аябай жакшы, экөөнү тең сыйлайм, экөө жигитти тең жакшы балдар. Киносун да жакшы чыгат деген ишеничтемин. Жакшы эле чыгат. Бул милиция жөнүндөгү тасма болду да. Анан сизге бир суроо: акыркы жолу качан милицияга түшүп калдыңыз? Милиция менен тиги доктурдун бетин аргызын дейт го. Ансыгарын. Ошондой эле болсун. Ошондой эле болсун, тиги түшө элекмин, кудай сактасын. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Сиз уруксатпы сизге? Чуть позже можно? Чуть позже, хорошо. Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Ден соолук жакшыбы? Кудай Биздин шүгүр. сүйүктүү актер Нурадил байке. Саламатсызбы? Сизге бир тамашалуу суроо болсун. Баштаңар. Акыркы жолу милицияга эмне менен түштүңүз? Эмне менен? Мен милицияга ишенемисиңерби? Бир да жолу эчтеке менен түшө элекмин да. Түшө элексиз, жаза элексиз. Эчтеке. Жок, жазган деле эмесмин, мага дагы эч ким жазган эмес, мен дагы эч кимге жазган эмесмин. Жөн эле милиция кызматкерлерин көрсөм, саламдашып эле, ийгилик каалап эле кетип калам. Салам алик түз. Ооба. Буюрса. Буюрса. Э. Биякта эмне болуп атат, байке? Биякта закрытый показ болуп атат кинонун, «Напарниктер 2»нин. Ошону көргөнү келдик. Биринчисин көрдүңүз да? Биринчисин көргөнбүз. Сизге кандай, жаккан? Жаккан, конечно. Анда экинчиси да жагат. Биздин жигиттер азамат, балдар азамат. Кандай комедия болот деп ойлойсуз? Жарат, э? Жарат эми, булар ар дайым жарып келген, анан азыр деле жарат деп ойлойм. Эми кыргызстандыктардын баары эле жарып жүрөт ар жерде. Ата бабаларыбыз бүт жарып келген, биз да жарышыбыз керек. Сизге бир суроо болсун: жашооңузда канча жолу заявление жаздыңыз эле милицияга? Милициягабы? Жазып көрө элекмин. А, көрө элексиз. Сизге жазды беле? Мага жазып көрүшкөн, ооба. Эмне боюнча? Кичинекей кезимде. Секрет болбосо. Эсимде эмес. Ассаламу алейкум, кандайсыз, Бакыт байке? Жакшы. Жакшыбы, ден соолук жакшыбы? Акырындап, акырындап. Сизди куттуктайбыз. Рахмат. Сиздин биринчи кинонун бөлүгү «Напарниктер» аябай элге башкача таасир калтырган болчу да. Элдин баары сиздерге чырагым болуп калбадыбы? Ошо чырагыңыздар сагынды болуш керек сиздердичи. Экинчиси кандай болот? Кудайым буюрса, жакшы болот деген ниеттебиз. Эми албетте, киночулар айткандай, экран көрсөтөт, анын баары эл тараза, эл сынчы. Биз болгон аракетибизди жасадык, менин оюмча, жакшы эле болот окшойт. 100% күлкү тартуулаганга аракет кылдык. Буюрса, жарабыз. Буюрса, жарабыз. Буюрса, жарабыз. Анан сиз качан милицияга түшүп калдыңыз өзүңүз? Негизи мурда күнү милицияга түшүп калдым, тротуарды айдап кетип. Эми жакшы болду окшойт. Мен дагы мындай, биздин ушул кинодо айта турган оюбуз, мыйзам баардыгына бирдей иштеш керек. Ошондуктан түздөн түз бир темабыз ошол болду. Аны жашырбайбыз. Аны жашырбайбыз. Ушундай болуп калды. Болуп калды. Шартка жараша. Шартка жараша. Кечирим сурап коебуз, э? Кечирим сурайбыз. Кайталанбайт буюрса. Кайталанбайт. Чоң рахмат сизге. Чоң рахмат. Жакшысызбы, ден соолук? Жакшы, Жакшыбы? өзүңөр? Чыгармачылык кандай болуп атат? Ничего, жакшы. Жакшы болуп атабы? Бул кино кандай чыгат деп ойлоп атасыз? Жакшы эле чыгат. Жакшы. Биринчисин көргөнсүз да? Биринчисин көргөнбүз, ооба. Кандай, сизге жакканбы? Эмнеси? Жаккан, менин оюмча, экинчиси андан да жакшыраак. Андан жакшыраак болот. Биринчисин көргөм, биринчиси мындай среднячок болгон, бирок менин оюмча, бул экинчиси андан да жакшыраак болот, потому что бул жерде Бакыт байке бар. Буюрса. Буюрса. Анан сиз милицияга эмне менен түшүп калдыңыз эле акыркы жолу? Акыркы жолу ырдап түшүп калгам деп коеюн. Ошол жөнүндө эле. Негизи айтканда, милицияга жакшы эмеде, иш боюнча эле түшкөнбүз. Жаман личный движение менен ал жерге кабыл алынган эмеспиз. Буюрса, кудайга шүгүр деп коебуз ага. Шүгүр. Жакшысызбы, жакшыбы? Жакшы. Жакшы. Сизден интервью алсак болобу? А, жок, биз эмесе иштеп атабыз да, жок. Болбой калабы? Жок, болбойт, биз комментарий бере албайбыз интервью дагы. Эмнеге? Мүмкүн эмес да, биз иштеп атабыз да. Болбой. Все. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу туугандар, айымдар жана мырзалар! Мындай кылалы, эчте суук аба ырайы болуп атат, бири бирибизге бир дүркүрөп кол чаап коелу. Жарабайт, мындай кылалы. Шапариктер, эки тасмабыз. Башкы темалардын бири бул мыйзам баардыгына бирдей. Ошондуктан мен, как положено, азыр калың элдин алдында убада берем, мен айып штрафын сөзсүз түрдө төлөйм. Ошондуктан мага бир кол чаап койгула, как честному гражданину. Кандайча кол чабуулардын астында тааныштыра берейин акырындап отуруп. Каяктан баштасак? Сөзсүз түрдө биздин тасманын продюсери, исполнительный продюсер Адилет Осмоналиев, акчасы көп киши. Если что, обращайтесь. Салон красоты ачайын деген ою бар, ошого эме идеялар болсо, кайрылгыла. Адилет Осмоналиев, кол чабуулар. Мына главный чырагым, идеянын авторлорунун бири, сценарист, актер, крутой чувак, чырагым, суу киши, арык, давлена, жинденбечи чырагым, ошонун баары Жеңиш Майрамбек уулу. Алыскы сапарга узатып жөнөтүп атасыз. Сизге терең ыраазычылыгымды билдирип, сизге таазим. Айтсаңчы. Жок, чын эле, сизге айткан баардык жаман сөзүм үчүн кечирим сурайм. Айткан эмессиң. Айткам. Айткан эмессиң. Айткам, шеф, баары уккан, баары билет мына. Айткан эмессиң. Бою кичинекей кодойгон подкаблучник деп айткам, айткам, баары уккан. Кечирим сурайм, шеф. Байстал байке, кино кандай болду? Сонун, жакты. Камерага айтып аткан коесузбу? элем, ошо экинчи часть Жардыбы? лучше будет. Жарды, конечно. Всё, салам алейкум. Биздики да жарат да, по-любому. Конечно. Саламатсызбы? Кандайсыздар? Кандайсыз? Жакшы, Жакшысызбы? жакшы, жакшы. Кино кандай болду, көрүүчү катары? Жакшы болду. Жакшы. Как көрүүчү, актриса катары мен көрүүчү катары жакшы болду. Сонун. Акыл бир обеспечен. Буюрса. Көрүүчү катары фильм кандай болду? Жакшы болду, жакты. Жактыбы? Ооба. Күлдүңүзбү? Күлдүм да, аягында ыйладым деп. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум, Сезбек, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Кино кандай болду? Кино мыкты. Биз чыгып, мисалы, балама да аябай жагып, сурап көрсөңүз, балам укмуштан айтып берет кандай жагып. Кино кандай болду? Жакшы. Жакшыбы? Кайсы жакты? Жанакы согушкан жери. Согушкан жерлери жактыбы? Жакшы, кино тасма аябай жакшы болуптур. Кубанычтабыз ушинтип. Жакшы кинолор көбөйө берсин. Эми Бакыт менен Жеңиш өзүнчө бир баягы ушу кинотурманда бир жакшы жол таап алышты. Ийгилик каалайм. Чоң рахмат, сизге да ийгилик. Саламатсызбы? Фильм жактыбы сизге, апа? Момундай алдыга кетейин. Момундай, э? Өмүрлүү болгула, момундай, момундай. Мен 80ге чыктым, ушу жашыма барсам, момундай болуптур. Чоң рахмат сизге. Атаң көр, момундай фильм. Чоң рахмат. Атаң көр, жөн эле жарайт, молодецтер. Эми аябай сонун, оригиналдуу болуптур, аябай жакшы болуптур. Молодцы. Киного келебиз, көрөбүз, э? Кино келебиз, көрөбүз. Чоң рахмат. Салам, кандай Толкунай? Здрасте, как у вас дела? Жакшы. Фильм кандай болду? Ой, фильм аябай сонун. Негизи эле Бакыт байке менен Жеңиш байкенин эмгегин аябай сыйлайм. Баардык детальдарын карап, ушундай бир сонун нерселерди чыгарышат да негизиненчи. Аябай каткырып, бир кезде ыйлагым да келип, чындыгында эле аябай каткырдым да. Барыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр, аябай мощный кино болуптур. «Напарниктер 2».